аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда 26 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар. Алар үчүн өлкөдө атайын 15 мектеп интернаты, 4 күздүк мектеп, 15 балабакча каралган. Ошентсе да Билим берүү министрлигинин белгилешинче, майыптыгы өтө оор болгон 2 миңдей бала такыр эле мектепке бара албайт. Чындыгында билим алуу укугунан ажырап, мектеп программасынан сырт калган балдар мындан алда канча көп экендиги айтылып келет. Жаңы окуу жылы мүмкүнчүлүгү чектелген өзгөчө балдарга кандай башталды? Билим алууда алардын кандай көйгөйлөрү бар? Кийинки материалга кулак салсак. Пинаймяч. О, молодец, опять. Хорошо. Пинаймяч. О, здорово. Хорошо. Бул рука в руке аттуу коомдук фонддун аутист балдар үчүн өткөрүлгөн катардагы АБА терапиясынан бир үзүм. Бул жолу сабак 9 жаштагы Шамиль үчүн өтүлүп жатат. Түшүндүрө кетели, АБА терапия аутист балдар менен иш алып баруудагы алдыңкы ыкмалардын бири деп эсептелинет. Шамилдин апасы Динара Ававилдяева баласы өзгөчө экенин ал 1,5 жашка чыкканда байкала баштаганын эскерет. Башында баласы баарына көңүл кош тартып, жакындарын бетинен карабай, өзү менен өзү боло баштаганын айтат. Педиатрларга көрсөтүп, тили кеч чыккан балдар болот, күтө туралы дегенден башка жооп алган эмес. Баласы 4-тү чыкканга деле тили чыкпай аткандыгын сарсана болуп, логопед, дефектолог адистерине алып барып көргөн. Бирок жыйынтык болгон эмес. Кийинчерээк Шамилге аутист деген диагноз коюлгандан кийин гана өзүнө окшош тагдырлаш ата-энелерди издеп жүрүп, рука в руке коомдук фондусун тапкан. Айтымында буга чейин баласына билим берүүгө көп эле аракеттерин жасаган, бирок эч кандай майнап чыккан эмес. Башка дүйнөнүн да адамы да бияка үйрөтүш керек бул дүйнөгө. Бир жылдык жумуш эмес, өмүр бою жумуш. Үйдө эле оокат жазганга эле жазганга эле анан школго барып келгенде бул чоң жумуш да, ошону алып барып ошол көнгөнгө. Бирок балага күнүгө кылсаң бала үйрөнөт экен. Күнүгө кылсаң ошону айлачок көнүп, биринчи бир ай ийлейт, жактырбайт, анан кайра эле уже кылыш керек деп мындай уже тынчыйт. Биякта жаман нерсе жок экен, эметип ошентип акырындан көнөт. Бирок ошого мектепте жок, эмеге турдук жана медкомиссияны өтүп садикке турдук. 2 жылдык место болгон жок. Элементарно даже мындай простой спецсадикке место жок экен. Тем более аутисттерге бербейт. Ошо, а мектеп вообще жок. Спецшкола шаар боюнча 3 бар экен, и то даже 1 класстан ачып берген жок. Чисто ошо 5-6 эле бала алып пробный кылып көрө элек. Мамлекет жардам бербейт. Только өз родителдер чыгат. Деди Динара. Ал баласын мындан ары аталган фонддун тарабынан уюштурулуп жаткан окууларга алып келүүгө ниеттүү. Себеби бул өлкөдө өзгөчө балдарга билим берүү аракетин жасаган бирден бир мекеме, деди фонддун директору Жылдыз Садыкова. Негизи Жылдыз өзү аутист балдардын көйгөйлөрү менен жакындан тааныш. Анын өзүнүн Данияр аттуу небереси өзгөчө бала болуп төрөлгөн. Бул туурасында диагноздан да чоң эне үчүн Кыргызстанда аутист балдар менен иш алып барган караманчы адис жок экендигин билүү чоң сокку жараткан. Социализация жок. Ошо эч мындай өзү менен өзү да, анан ошону постепенно тиги көндүрүш керек да. Эгерде качан ошону көндүрсө, анан уже мындай бөлөк класска, бөлөк тиги детсадка даже апарса болот да. А так эмчи буларды эч жака албайт. Детсадка мына группага келди, бир 20 бала бар. Бул же арыбас, берибас, отур, тамак ичкиле, сабак башталат, сүрөт тарткылат, бир групповой занятиялар болот да, бул өзүнчө эле өзү менен өзү. Анан насильно мындай жаза деп неметсең, сразу ый башталат, крик, истерика. Анан элдер ойлойт, бул тиги мындай тарбиясы жок бала же характери ошондой, андай эмес, булардын восприятиеси бөлөкчө да. Дейт ал. Жылдыз Садыкованын айтымында ал жетектеген ресурстук борбор негизинен балдары аутист ата-энелердин тарабынан 2012 жылы түптөлгөн. Бүгүнкү күндө ал 30 ата-эненин башын бириктирет. Борборго ата-энелер балдар менен келишет. Күнүнө 6-8 сааттан атайын баланын аң сезимин оңдоп түзөөгө багытталган көнүгүүлөр жасап турушат. Негизинен борбордо 3 жаштан
10 жашка чейинки өзгөчө балдар келет. Бирок арасында билим алуудан сыртта калган 16 жаштагы өспүрүмдөр да бар. Өлкөдө билим алуу жагынан көп тоскоолдуктарга жалаң эле аутисттер эмес, кулагы укпай, көзү начар көргөн же жакшы сүйлөй албаган балдар тушугушат. Андай балдар менен иш алып барган балдардын угуу жана сүйлөө жөндөмдүүлүгүн арттыруу борбору 4 жыл мурун иш баштаган. 4 жыл мурун иш баштаган. Бүгүнкү күнгө борборго келип окуп жазганы үйрөнүп жаткан балдардын саны 130 жетти. Балабыз жакшы сүйлөбөйт. Речь боюнча ЗРР диагнозу задержка речевого развития. Связкаларыбыз жок. Ошо адам менен как 6 жашта 6 жашар баладай болуп сүйлөй албайт да. Ошо ошого азыр мына центр развития слуха и речиге келип ушу үмүтүбүз ушу сүйлөп кетсин, ушу обществага кошулсун, ушу как обычный здоровый ребеноктой болуп полноценный жашоодо жашасын деген оюбуз бар. Бул 7 жаштагы Алдамир аттуу баланын апасы Айдана болду. Ал баласына карап Бишкекке көчүп келген көп ата энелердин бири. Балдардын угуу жана сүйлөө жөндөмдүүлүгүн арттыруу борборунун жетекчиси Гүлнара Ногойбаеванын айтымында бул жака баласынын билим алуусуна карап келген ата энелер жылдан жылга көбөйүүдө. Облустан келгендер абдан көп, ушу тегиресин барсын, ушу квартира снимать этип, ушу жакта жашап, ушу балдарын окутатат. Ошто нарындан, көлдөн, ат башыдан, токтоолдан келгендер көп. Эми мындан тышкары эне аталардын суроонушу боюнча биз ушу оштун өзүнөн ачканбыз. Бишкектен 3 мугалим барып иштеп атат ошол жерде. Андан тышкары канттан болсо көп балдар каттап келип, ысыкта кыйналгандыктан эне аталар суроонушу боюнча ал жерден дагы жашынакай УКПнын зданиясын алып туруп, ошону даярдап ошол жерге аякка дагы ачып койдук. Эми пландар боюнча ошо көлгө көлдө жана ак сууда көп эне аталар келди, ошол жерден бир логопед, ар бир бала өзүнө ылайыктуу кесипте специалист болсо деп суранып кетишти. Эми жыл бүткүчө ушу аракет кылып көрөбүз, ошол жерден ачып бергенге ошо балдарга, деди Ногойбаева. Борборго келип баласы менен кезектеги сабакка даярданып жаткан дагы бир энени кепке тарттык. Атын айтуусун каалаган Оштун тургуну борборго келгичекте баласына билим берем деп баспаган, барбаган жери калбаганын айтып берди. Диагнозу ДЦП деген өзү самостоятельный баса элек, бирок жете элесе басат. Кудайга шүгүр басып калды, түшүнүгү жакшы. Биз буга чейин эч жерде окуган жокпуз, болгону ушу лечение эле алып жүргөнбүз. Бишкекке келип ушу баягы доктура Беспалова деген центрден лечение алдык. Андан биз ушул карасак уже сүйлөгөнгө аракет жасап атат, балачы түшүнүгү жакшы. Анан сүйлөгөнгө аракет кылып калды. Бишкекте көп мындай логопед центрлерди издедим да, издеп барсам эле балаң орусчаны түшүнбөйт экен, самостоятельный баспайт экен, жок силер айылдан келипсиңер деп эле көп жерден алган жок да биздичи. Мындай эми мындайча айтканда биздин мынуда айрыкча могу ДЦП балдарды мындай коомдук жайга аралаштырыш кыйын болуп атат да. Мындай терс көз караш менен карашат экен да. Анан кийин биз көп жерге барып издедик, өкмөттүк эмес, жөнөкөй баягындай частный центрлерге бардык, акча төлөп болсо деле окутайлы дедик, бирок алган жок да. Чынында ата энелердин көпчүлүгү өз көйгөйлөрүн айтып берип жатып, алар үчүн ириде өз балдарынын билим алуудан сырт калганы эмес, коомдун мындай өзгөчө балдарга карата мамилесин катаал экени көйгөйлүү болуп жаткандыгын арман кылышты. Көпчүлүк түшүнбөйт, мисалы маршруткага түшүп калганда деле көп билинет да, маршруткага түшүп калганыбызда балам мен жакшы сүйлөй албайт да, анан деп бир нерселерди түшүнтсе башка кишилер, адамдар карап аябай эрке экен балаң деп, ушундай көп нерсе, ушундай отзывтарды аябай көп угам да. Анан баягы мен эле душам билет да, башка билбейт адамдарчы. Анан кыжалат болуп эле эметем, анан ушул Алдамирге окшогон балдарды көрсөм түшүнөм да сразу. Бирок азыр полный коом жакшы түшүнө элек мындай балдарды. Мындай балдар күндөн күнгө көбөйүп атат, аутисттер, ДПРлер. Бирок жакшы түшүнбөй атат да адамдарчы. Адамдар сразу эле балаңды мындай жөндөчү, ыйлап алечи деп, ушундай даже маршруткада ушундай сөздөр болот да. Мен эми аны мен ыйлаба десем да болбойт да, кыйкырып өкүрүшү мүмкүн. Бир нерсени көрүп аябай мындай реакциясы мындай возбужденный болушу мүмкүн да аябайчы. Бирок адамдар түшүнбөйт да, аны вообще түшүнүшпөй. Кыргызстанда инклюзивдүү билим берүү башаты 92 жылдан башталат. Кыргыз Республикасынын балдардын укугун тууралуу конвенциясына кошулгандан тарта өлкө инклюзивдүү билим берүүгө багыт алган десе болот.
Бирок баягы эле каражат тартыштыгынан өзгөчө категориядагы балдар үчүн билим берүү шарттарын жакшыртуу боюнча өлкөдө алгылыктуу иштер болгон эмес. Быйыл 2015 жылдын 16 апрелинде Майып балдарынын ата-энесине митингге чыгып, балдардын окуу тууралуу конвенцияга Кыргызстандын кошулуусунун тездетүү талабынан коюшкан. Мындай шартта өлкөдө Майып балдарга карата дарылоо, билим берүү жаатындагы мыйзамдан кайрадан каралып чыгышы зарыл. Белгилеп кетчү нерсе, адистер Кыргызстанда инклюзивдүү билим берүү бир беткей түшүнүлөт деп белгилешет. Алалы адатта инклюзивдүү билим берүү десе эле бул майып балдарга тийиштүү билим берүү укмасы эске келет. Чынында инклюзивдүү билим берүүнүн максаты бул кайсы бир себептерден улам жалпы билим берүү программасына илинбей калган балдарга билим берүү жана аларды тарбиялоо. Мындай түшүнүк менен алганда, инклюзивдүү билим бериле турган балдардын категориясына мигранттардын жана качкындардын да балдары камтылышы шартталат. Балдардын укугун коргоочулар лигасынын билдиришинче, Кыргызстанда жылына акыл эси кемчил, бой келбети толук өспөгөн 1,5 миңге жакын бала төрөлөт. Бирок ал балдарды көчөдөн, бала бакчадан, мектептерден, жогорку окуу жайдан сейрек жолуктурууга мүмкүн. Себеби алардын көпчүлүгү үйдөн чыкпай, коомчулук менен аралашпай келет. Лиганын билдиришинче, өлкөдө майып балдардын укугу, иримде билимге болгон укугу мамлекет тарабынан корголбойт. Тескерисинче, өлкөдө аларды коомго тартуунун ордуна түрдүү чектөөлөр киргизилет. Ушул мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга көбүрөөк көңүл бурса да, себеп булар дагы келечекте баягы сөзсүз бир баягындай мамлекетке пайдасы тиет да булардынчы. Эми келечекте булар баягындай оор ишке жарабаса дагы келечекте ушул мээси менен гана нанынып бүтөн кол болсун дейбиз да. Ошол эле. Материалды атайын Айдабул пиар үчүн Элеонора Сагындык кызы даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.